Учурда электр энергияны аяусуз колдонуучулар көп болгондуктан тартыштык абал жаралууда. Борбор каладагы мекемелерге жана үйлөргө 2021 жылдан тарта жылытуу үчүн электр энергиясын колдонбоо тууралуу түшүндүрүлүп, пломба коюлган. Аны аткаргандар да бар. Ошол эле учурда өз алдынча пломбаны алып туташтырып алгандар да бар. 2021 жылы 1 ноябрда уруксаттын жоктугуна байланыштуу отоплениега лабоентти биз өчүрүп пломба басканбыз. Азыр кайра текшерүү учурунда ровно 1 жылдан кийин абонент пломбаны жулуп кайра самовольно кошуп алган. Азыр бул абонентке биз азыр кайра өчүрүп колун азыр силерге көрүп тартып кеткендей пломбасын бастык. Пломбасын басып бул абонентке эми эртең сөзсүз түрдө чара көрүлөт. Тартипти бузуп, мыйзамсыз электр энергиясын колдонгондорго алгач эскертүү берилет. Дагы кайталанса, 3 фазалуу электр энергиясы толугу менен алынат. Бүгүн келгенде абонент түзүп салыпты. Ошон үчүн кайра кулун басатабыз. Ошол эле учурда мамлекеттик мекемелер эскертип түшүндүргөн соң, аны аткарган тургундар да бар. Алар үйлөрүн газ менен жылытып, кошумча көмүр да алып коюшкан. Кайра текшерүү учурунда абонент газга өткөн, мынакей карасаңар болот, газ колдонууда. Могу жакын деле балдар келип айтып кетишти, мындай деп жакшы түшүндүрмө беришти. Электричествону экономить этиш керек, жакшы үнөмдөңүздөр деди. Ошону биз туура кабыл алып, газовый отопление, анан дагы көмүр алып койдук запаска. Бирденке болуп кетсе, тиги көмүр менен жагалы үйдө кыштын күнү деп. Ошол анан катуу суук болуп кетсе анан ошондой айткан балдар, жигиттер айтканды туура кабыл алып, туура түшүнүп, туура эметип атабыз. Электр энергиясын көбүнчө эртең менен жумушка жөнөп жатканда жана кечкисин үйгө кайтканда үнөмдөө зарыл. Анткени бул убакытта баардык адамдар колдонуп электр станцияларга жана чуалгаларга күч келүүдө. Өкмөттүн буйругу негизинде 1 октябрь 2021 чыккан. Ошо карата эртең менен саат 7:00 тоозга чейин и кечинде 6:00-9:00 чейин эме болуш керек, ограничение отоплениялар өчүрүп ошого карата рейд кылып жүрөбүз. Ошол именно ошо нагрузка болгондо элдердин баары үйдөн жумуштан келип үйгө келип как раз тот момент элдер нагрузка бергенде тамак жасайт, үйүшөт, ошол убакта именно нагрузка ошол убакта көбөйөт да. Ошого карата биз эме кылып жүрөбүз, снижение кылып жүрөбүз да, как ограничение. Заман талабына жараша үй тиричилиги электр энергиясына көз каранды. Бирок андан да өтүп жылытуу үчүн колдонуу ашыкча. Анткени анын кесепетинен күч келүү менен авариялык учурлар катталып, жарыктын өчүп калуусуна алып келүүдө. Асылбек Баялиев, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.